Студент уулуңузга, кызыңызга политехтин жанынан батир алып берем десеңиз, бүгүн биз сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк, достор. Бүгүн бизде сатыкта хрущев тибиндеги эки бөлмөлүү батир сатыкка чыкты. Батирдин жалпы аянты 40,1 чарчы метр, достор. Баардык коммуникациялары борбордук, жылуу системасы борбордук. Анда эмесе кеттик, жүрүңүздөр, сиздерге кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөйүн. Мынакей, достор, өзүңүздөр көргөндөй, төрт кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатында жайгашкан. Баардык коммуникациялардын баары борбордук, терезелери түштүк тарапты, батыш тарапты карайт, күн чыгыш тарапты карайт. Бул жакта бизде ашкана, достор, мынакей, ашкана. Бул жака түштөн кийин күн тиет, күн чыгыш жана күн батышты тарагандыктан күн тиет. Жүрүңүздөр, анда эмесе сиздерге бул жакта коридорду көрсөтөйүн. Мынакей, бул биздин коридор. Эшиктердин баардыгы броньдолгон, жыгач. Мынакей, бул биздики даараткана. Бул жакта аристон орноштурулган, достор. Эгерде ижарага берем десеңиз, студент уулума, кызыма алып берем десеңиз, өтө сонун вариант. Анткени жанында Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы бар, Кыргыз түрк Манас университети бар, политех бар, достор. Достор, анда эмесе чалыңыздар, жазыңыздар. Сиздер көрүп турган ушул кондиционер, аристон, эмеректердин баардыгы сиздер үчүн калат, достор. Достор, келиңиздер, чамдаңыздар, сиздин политехтин жанындагы эки бөлмөлүү хрущев тибиндеги батириңиз сизди күтүп жатат. Төрт кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатында жайгашкан үй жыпжылуу кирпичтен жасалган. Студент уулуңузга, кызыңызга политехтин жанынан батир алып берем десеңиз, бүгүн биз сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк, достор. Бүгүн бизде сатыкта хрущев тибиндеги эки бөлмөлүү батир сатыкка чыкты. Батирдин жалпы аянты 40,1 чарчы метр, достор. Баардык коммуникациялары борбордук, жылуу системасы борбордук. Анда эмесе кеттик, жүрүңүздөр, сиздерге кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөйүн. Мынакей, достор, өзүңүздөр көргөндөй, төрт кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатында жайгашкан. Баардык коммуникациялардын баары борбордук, терезелери түштүк тарапты, батыш тарапты карайт, күн чыгыш тарапты карайт. Бул жакта бизде ашкана, достор, мынакей, ашкана. Бул жака түштөн кийин күн тиет, күн чыгыш жана күн батышты тарагандыктан күн тиет. Жүрүңүздөр, анда эмесе сиздерге бул жакта коридорду көрсөтөйүн. Мынакей, бул биздин коридор. Эшиктердин баардыгы броньдолгон, жыгач. Мынакей, бул биздики даараткана. Бул жакта аристон орноштурулган, достор. Эгерде ижарага берем десеңиз, студент уулума, кызыма алып берем десеңиз, өтө сонун вариант. Анткени жанында Кыргыз мамлекеттик медициналык.